18-жылы bir жыл biz текшертті да, 15 текшеру келді. Кызылкыштагы айыл өкмөтүнүн башчысы Шарабизин Капаров аймактын тургундары Орозкан Токтуралиева менен Гүлнара Мырзакаримоваларды райондук сотко берди. Айрым документтер жетишсиз болгондуктан эми толуктап бергени турат. Капаровдун бул кадамына эки аялдын мыйзамга каршы таризде жер тилке сураганы себеп болгон. Тактап айтканда, кайракы аянттардан эмес, суулуу жерлерден чек бересиң деп 2 жылдан бери нааразы болуп жатышыптыр. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, сулуу жерди президент тарабынан мониторинг болгон. Ол жерден албай, ошо сулуу жер бересиң деп ошол маселе болуп атат. Сулуу жер азыр жок. Даже ошол байгы Мырзакаримова Гүлнара деген ошо Ишкебен айылынын жер берүү комиссиясынын мүчөсү өзү ошол жерден отказ алып койгон. Берки Токтурали Орозкан дегени кызын алган. Кожошова Махабат дегенгечи алган. Айыл өкмөт башчы өзүнүн кадыр баркын 1,5 миллион сом деп баалады. Себеби Мынтип Орозалиеванын кызына чек бөлүп бергенине карабастан, аялдардын дооматтары токтобой жатыптыр. Мындай арыз каттарынан улам айыл өкмөткө тынымсыз текшерүүлөр болуп, иш ыргагы токтоп калууда дейт аймактын башчысы. Бардык эме жолдогонбуз себебинде булар ушул 2017 ноябрдан бери деп атпаймынбы? Полный бар жака жазганда баары келип текшерип берди. Былтыркы жылы 15 текшерүү болду биздечи. Кызылкыштагы айыл өкмөтүндө былтыркы жылы 15 текшерүү болду да. Ушулардын арызынын негизинде. Ал эми Токтуралиева менен Мырзакаримовалар айыл өкмөт башчынын айткандары чындыкка коошпой турганын билдиришти. Экөө суулуу жерден эмес, кайракы жер сурап кайрылышкан экен. Ошондо да көп жылдардан бери чек ала албай убарабыз деп нааразы болушту. Биз ошо эки бечара ыйлап сыктап, экинчи группада инвалид болсо күбөбүз. Эки келин үйдө тытылып отурса, көрүп атышат. Айыл башчы мышерлик, айыл өкмөт мышерлик. Биздин көйгөйүбүздү бар жокту билет. Эмне үчүн ошондойлорду карабайт? Кызым, мен бизди караган адам бар бекен? Орозкан Токтуралиева чын эле кызына чек бөлүп берүү боюнча айыл өкмөт башчы токтом чыгарганын моюндайт. Бирок жер тилкесин кайра эле жетекчи Капаров сатып жибергенин айтты. Ошентип токтом чыккан боюнча жерсиз калдык деп даттанууда. Жер эмес, жөн эле токтом чыгып, колумда бир эле барак, колумда бир барак турду. Мен жер бер деп барсам, жер жок сизге дейт дайыма. Жер жок. Жерди каяктан берейин дейт. Эмне үчүн токтом чыккандан кийин? Жөн эле паспорту 5 миң, 10 миңге сатып алып берип атат го жер. Көрүп атабыз го биз. Токтом чыгып бирок сатылып кеткен. Сатылып бүттү уже. Мына кошелектер алып сатып бүттү аны. Бар экен го жер. Эмне үчүн мен барсам жок дейт. Мына азыр мени сен ошондо туралы, сен менин үстүмөн арыз жазасың, сен кайрылчу жерге кайрыласың тегинде мындай деп. Азыр мени 1,5 миллион доого чыкты. Майлы. 5 миллионга чыкса мен коркпоймун айыл өкмөттөн. Айыл аймактын жетекчисине нааразы болгон аялдар райондук прокуратурага чейин арыз менен кайрылышкан. Арыздарында суулуу жерден чек керек, бирок ала албай жатабыз деп көрсөтүлгөн. Өкмөттүн тапшырмасы менен аталган жерлерге мораторий киргизилгендиктен жер берүү мүмкүн эместиги эскертилген. Ошондой эле Орозалиеванын кызына делген жерди айыл өкмөт башчысы сатып жиберген делген маалыматтар жалган болуп чыкты. 13-жылы токтом чыгарылып берилген айыл өкмөт тарабынан ошо кызына Кожонова Махабат дегенге. Анан ал 2018 жылдын апрель айында нотариус аркылуу доверенность берип атат. Ошол эле Токтуралиеванын өкүл баласына. Анан ал документтерди өзүнүн атынан турулап, анан ошонун атынан сатылган да. Бул жерде мисалы айыл өкмөттүн иши токтом чыгарып бергенден баштап эле бүтөт да. Андан кийинкиси архитектура госрегистр аркылуу кетет. Анан кандай сатат, эмне сатат, аны ошо менчик ээси өзү гана чече алат. Кара Суу райондук прокуратурасы андан аркы иликтөөнү облустук прокуратурага өткөрүп берди. Ал эми аялдар президент Сооронбай Жээнбековго кайрылганы турушат. Нуржамал Баргыбаева, Нурсултан Абдикерим уулу, Ынтымак.